Ассаламу алейкум, усталар! Биздин кезектеги заказыбыз даяр. Бул заказыбыз Баткен областынын Кадамжайына кетип атат. Ал жактан Куштарбек деген жакшы устабыз бизге заказ берди. Бул жерде эң жакшы кромочный фреза, глубинаны ала турган жана чакан пылесос пульту менен иштейт жана Фарид Камалдын шаблону. Бул База Мастер плюс пластик. Бул шаблонду алсаңыздар, сиздер замкорез, дрель, кондуктор, бүт баарын унутасыздар. Бул ушундай чакан өзү. Бул жерден вставкаларды алмаштырып эле коюп, замоктун түрлөрүн тешип аласыздар, скрытый петляларды, ответный планкалардын бүт баардык түрүн тешет бул. Бул жерден струбцинасы, өзүнүн струбцинасы бар, ыңгайлуу. Эшикке бекитип туруп эле фреза менен иштей бересиздер. Мунун комплектисинде вставканын түрлөрү бар жана полотнодержатель роликовый, пневмоклин, каприонный кольцо, ушундай комплектисини чогултуп беребиз. Эшик койгон усталар, бизге кайрылыңыздар. Биз сиздерге эшикке тиешелүү бүт баардык инструменттерди чогултуп, Кыргызстандын баардык жагына салып жиберебиз.